Менин атым Таалайгүл. 52 жашымда Чолпонго келгенмин сабактарына. Чолпондун курстарын сатып алып, окуп келе жатам. Киргениме бир жыл болду. Чолпонго мен көп чечилбеген маселелерим бар болчу. Үй бүлөм менен, жакындар менен мамилем жакшы эмес болчу, коллегалар менен тез тез конфликттер болуп турат эле. Өзүмдүн жашоомо нааразы болот болчумун. Ошол маселелерди чечиш үчүн келгенмин. Чолпондун сабактарына келип, мен жашоомдун качествосу өзгөрдү. Доходум азыр, ошондо 45 000 менен келгенмин, зарплатам, айлык иштейт болчумун, азыр 180ге чыкты. Ошондо төрт эсе болот. Результат жакшы. Чолпонго келгенде бир курстан эле машина алдым. Акчанын каяктан келгенин чындыгында өзүм түшүнбөдүм. Баардык иште психологияны ордуна коймой сайын эчтеке оң келбесин түшүндүм мен. Мындан баардыгыңыздарга ийгилик каалайм, баардыгыңарды ушул сабакка чакырамын. Урматтуу менин угарманым, дал ушул менин каарманымдай жашооңузду жаңылангыңыз келип, жаңы деңгээлге чыккыңыз келсе, тезинен менин Жаңылануу клубума кошулуңуз. Жаңылануу клубумдун баасы болгону 3690 сом. 3690 сомго сиз кыйын болсо бир жакшы досуңуз менен орточо чай ичесиз. Мына, болгону ушундай баа менен сиз жашооңузду жаңы деңгээлге, жаңы кыялыңыздагы жашоону алганга мүмкүнчүлүк бар. Биз Жаңылануу клубунда эмнелерди кылабыз? Эң биринчи бул жан дүйнөнүн тынчтыгына келебиз. Акчаңыздын, деги койчу, дүйнөңүздүн, ден соолугуңуздун берекесин тапканды үйрөнөбүз. Мунун баардыгы Жаңылануу клубунда болот. Ошондуктан баардыгыңыздарды жакшы маанай, тынч жан дүйнө, акчанын берекеси, мамиленин берекеси, жашоодогу ордуңузду табамын десеңиз, тезинен менин Жаңылануу клубума шашылып жазылыңыз.